Апаке, үндөбөсөң, булугамын. Калгансып үйдө жалгыз кууруламын. Сагындым ай жаш кезиңдей кам каймакты, чөбөгө жейсиңби деп жууруганың, жууруганың десе, анда апасы: «Балам ай, эх, балам ай, балакайым, секетиң бал тилиңден ананайын. Мен эми чуркай албайм же жаш кездегидей чайды дагы ысык уртай албайм», — десе, баласы: «Табабыз, турчу, апа, айла барбы, барабыз, жүрчү, апа, кайда калды? Карайбыз көлдөн, тоодон, асман күндөн. Жаштыгың сенин, айтчы, кайсыл жайда калды? Апаке, оорубасаң, кубанамын, жанымда болсоң, күчкө кураламын. Өмүр бер, ден соолукту аяба деп кудайдан суранарым, сураганым». Айылымды бүгүн эстедим.